Мамлекет башысы Сооронбай Жээнбековдун иш сапары бүгүн Ош облусунда улантылды. Анын алкагында президент Араван районундагы ирригациялык түйүндөрүн жакшыртуу жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Араван районундагы Керкедан айылындагы ирригациялык каналдарды калыбына келтирүү боюнча долбоор толугу менен бүткөндөн кийин 2654 гектар жерде суунун жеткиликтүүлүгү жакшырат. Ошондой эле жыл сайын суу жоготуулары да азаят. Курулуш иштери 2018 жылдын январь айында башталып, бүгүнкү күндө дээрлик аяктап калды. Каналдардын жалпы узундугу болжол менен 60 километрде түзөт. Долбоор дүйнөлүк банктын көмөгү менен ишке ашырылууда. Мамлекет башчысы ошондой эле Ош облусунун Араван районунун Керкедан жана Эсенбай айылдарындагы жана Ноокат районунун Курташ, Каримберди айылдарындагы калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Курулуш иштери жакынкы убакыттарда аяктары күтүлүүдө. Курулуш иштеринин толук бүткөрүлүшү менен аталган айылдардын 3000 тургуну таза суу менен камсыз болот. Аталган долбоор республикалык бюджеттин каражатынын эсебинен ишке ашырылууда. Анын долбоордук сметалык баасы 62,5 миллион сомду түзөт.